аял заты ислам динде өтө бийик орунду алган аял заты бул аманат аял заты бул назик болот аял затын бул ар бирибиздин апабыз эже карындашыбыз бул кызыбыз ошондуктан бул үйгө келин келдиби бирөөнү аял бирөөнүн кызын өзүңүзгө келинчек кылып алдыңызбы демек бул чоң аманатты алып атасыз бул чоң бир аманат ислам динге чейин қыздың ешқандай кандай кадыр баркы еле эле түрү эле көмп салат эле намыс еле ислам дини келіп пайғамбар алейхисалам кыздардын энелердин даражасын бийик қылып қойды да бийик қылды пайғамбарымыз айтты кимдин үч қызы болсо жақшынақай тәрбиет қылып иманды кылса ана ошу 3 қызы ата энесин тозақтан сақтап бейіш қалып кетеді деді біреу сурады эки эле кызым болсочу деді пайғамбарымыз айтты екі қызды жакшынакай тәрбиет қылсаң бейіш алып кетеді деді ошоны сахабалар айтат эгерде бирөө сұрап мені бир қызым бар чу, деп, бар болсочу деп сұрағанда пайғамбар аға дагы айтады еле дейді да бирок анда сұраған сураган жокпуз дейт да кеше үйге құт болып келет қыз киши бұл келин Бұл бул келин бұл құл емес екен да келин бұл құл эмес бардың қыл тигини қыл эмес балким бұл келин үйге келгеннен бир үйдің құты болот үйдің берекесі болот үйге келіп бір кызматчы болып жардамчы болып берет екен да ал чоң курбанчылык кылып келатат ал өзі өмір бойы жашаған ата энесинин үйінен бир туған байкелерінен сиңдилер эжелеринен бір туғандардан таштап алыскы жақтан эми жат эле үйгө башка адамдардын чөйрөсүнө кошулуп кел атат чоң бир курбанчылык кылып ушулак менен баш кошуп ушул жақтан эми жашоосу башталды да ошондуктан келиндерге бул негизинен жардам берип аларга жакшы мамиле кылынып өзүнүн кызыңдай эле жакшы мамиле кылышыбыз керек да жакшы мамиле кылыш керек анткени аял киши бул назик болот келин өзүнүн ордун билиш керек кайнене дагы өзүнүн ордун билиш керек качан адамдар бактылуу болот качан адамдар ынтымактуу болот да ар бир өзүнүн укугун аткарган болсо талап кылбаса да азыр эгерде биз азыр талап кылып жатканбыз, давай күйөөсү айтат аялына мени сыйлагын дейт Мен сыйлабасаң ыраазы бейішке бейишке кирбейсиң дейт аял айтады сен менді баққын қарағын сен мени мындай кылгын дейт екен азыр укуктарды ар бир адам талап кылып калыптыр да мени сыйла мени сыйла дегендей кылыпчы жок андай эмес биз өз укуктарыбызды беришибиз керек мен күйөөмүнбү мен аялымдын астында кандай укуктарым бар аялым кандай карашым керек багышым керек анын баардык каражаттарын ооруп калса дары дармектерин кийим кечегин тамак ашын карашым керекпи баардыгын мен беришим керек қандай енемді сыйлашым керек деп еркек болсо аял киши мен күйөөмдү сыйлашым керек деп үйдө кызматымды кылайын қайненемді сыйлайын деп ал өзүнүн укуктарын атқарған болсо кайн болсо бала чакасына жакшы мамиле қылған болсо ар бир өзүнүн укугун берген болсо атқарған болсо үйдө ынтымақ, мухабат эч качан уруш талаш болбой калат кайнене менен келин ортосундагы өтө бир назик маселе ортодо бала эле калып калат энесинеби же аялынабы энесинеби же аялына деп ушундай сыяктуу боло берет да негизинен энесин коет анан аялын коет ар бир өтө даанышмандык менен буну дагы өзүнүн жайына коюп апанын көңүлүн оорутпастан ушул эле убакта аялын дагы көңүлүн оорутпастан аны дагы өзүнүн жайына коюп аны дагы ыраазы кылыш керек да күйөөлөргө өтө чоң бир вазифа өтө бир хикматтуу өтө оор басырыктуу бир чечимдерди чыгарыш керек Әлемі, сөз, сіз аңыз, ал эми келиндерге айтыла турган сөз сиз ата энеңизди кандай сыйлаган болсоңуз күйөөңүздүн да ата энеңизди ушундай кылып сыйлаңыз ал деле сизге ата эне ал деле сиздин күйөөңүздү баккан чоңойткон күйөөңүздү кандай жакшы көргөн болсоңуз ата энесин да ошондой жакшы көрүңүз кайсыл келиндер кайненесин сыйлаган болсо бактылуу келиндерден кайсыл келиндер кайненесин нааразы кылып ал мен айтышып аны укпаган болсо ал эң начар бақытсыз келіндерден болып қалатты. да ошондуктан ал кайнене дагы кайната дагы ал деле убактылуу ал да бир эле берилет ал кайра кайталанбайт экен ал деле картаят эртеңки күнү ал келин деле ал деле апа болот ал деле кайнене болот эртеңки күнү ал деле ушул келин күтөт ал делечи ошондуктан сөз бар ким ходима ходима кім қызмат қылса қызмат кылынат бирөө қызмат қылбайсың эртеңки ерте күні сағада қызмат қылбай қалат екен. ошондуктан урматтуу келиндер келгенден кейін машалла, үйдөн күйөөңүзгө дагы күйөөңүздүн ата энесине бир тууган дағы, дагы ушундай жакшы мамилелер керек Күйесі дагы қыздың ата сыйлап анын бір сыйлаш керек екен.